Ода Лондон, BBC, саламатсыздар ба. Ел аралыкчына спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Гүлнара Касманбетова. Украина орус чекарасынан өтүп келген аскердик конвой менен кармашып жатканын айтат. Буга чейин өлкөдө чыгышында жекчилдер туткундарды паратка алып чыккан. Ливия, исламчы топтордун бирикмеси башкаланын аэропортун басып алган. Өлкөдө зомбулуктарды токтотуу боюнча Каирде сүйлөшүүлөр башталды. Гибралтарда маймылдардын оюну бүттү. Аларды тартипсиздиги үчүн өлкөдөн чыгармай болушту. Украина анын күчтөрү орус чекарасынан өтүп келген брондолгон унаалар жана танкалар колоннасы менен кармашып жатканын айтат. Украина армиясынын өкүлү бул кадамды жаңы фронт ачуу аракети катары сыпаттады. Россия бул кармашка эч тиешеси жок экенин айтууда. Ал арада Германия Украинанын чыгышында жекчилдер туткундарды эл алдына тизип алып чыкканы согуш кылмышына барабар деди. Бул Украинанын эгемендүүлүк күнүнө карата кемсинтүү үчүн уюштурулган парад болду. Донецк шаарында орусиячыл жикчилдер туткунга түшкөн Украина аскерлерин көчөлөрдөн бастырып өттү. Топтошкон эл аларга фашисттер, канкорлор деп кыйкырышты. Туткундар тарапка жумуртка, помидор жана бөтөлкөлөр ыргыды. Ал арада Киев шаарында да парад өттү. Бул салтанат кудум Москвадагы Кызыл Аянтта өтүүчү парадка окшошуп турду. Украина муну менен аскерий күчүн даңазалады. Президент Порошенко Украина сырттан келген күчтөр менен согуш абалында экенин белгиледи. Ал Украина жеңишке жетерин кошумчалады. Бирок өлкөнүн чыгышындагы тургундар келечекти башкача карашат. Жергиликтүү ооруканада BBC 89 жаштагы Полина Климовнага жолукту. Бир нече күн мурун анын үйүнө ракета түшкөн. Ал ракетаны ким атканын билбейт. Мен экинчи дүйнөлүк согушта аман калгам. Эми дагы бир согуш эмне үчүн болуп жатканын түшүнбөйм, дейт Полина. Улуттар уюму Украинанын чыгышында согуш башталгандан бери 2000'ден ашык киши мерт болгонун маалымдады. Миң дегендер үйүн таштап качууга аргас болгон. Бул согуш качан аяктары белгисиз. Ливияга барсак, ал жерде эл аралык аэропортту дале жоочулар көзөмөлдөп турат. Мисрата портунан келген куралчандардын бирикмеси атаандаш согушкерлер менен бир нече апта кармашып, жекшембиде аэропортту басып алышты. Египетте Ливиянын коңшулары жыйын өткөрүп, жоочуларды таркатууга эл аралык жардам сурашты. Бир согушкер топтун колунан экинчисине Триполи шаарындагы эл аралык аба майданда көзөмөл алмашты. Бул аэропорттун негизги терминалы болчу. Булар Ливиянын батыш тарабындагы Мисрата шаарынан келген куралчан топтун мүчөлөрү. Алар 3 жылдан бери аэропортту көзөмөлдөп келген каршылашына чабуул жасашты. Тастыктан элек тасмада согушкерлер аба майданды басып алып жатканы көрсөтүлөт. Согушкерлер Зинтан тобун жеңишти. Алар аэропорттон чыгып кетишти. Башкалардын көп тургундары үчүн бул утуш эмес. Бийлик талашкан согушкерлерден жөн жай тургундар гана жабыр тартууда. Кармаштан улам миң дегендери үйүн таштап качты. Ливиянын баш калаасынан 1600 чакырым алыстыктагы Тобрук шаарында жаңы шайланган парламент апта соңунда билдирүү менен чыкты. Алар аба майданды басып алган согушкерлерди террорист деп атады. Согушкерлердин басма сөз катчысы бул бийликти тааныбаганын жарыялады. Ливиядагы соңку кагылышууларга өлкөдөгү саясий бөлүнүү себеп болууда. Аймактар, шаарлар, уруулар ортосунда ишеним азаюуда. Сиз көрүп жаткан BBC. Күндүн башка кабарларына өтөбүз. Француз премьер-министри Мануэль Валс президент Франсуа Олландга өкмөттүн кызматтан чегинүү арызын берди. Буга чейин экономика министри Арнольд Монтебург өкмөттүн экономиканы тейлөөсүн сындап чыкканына байланыштуу алдыңкы министрлердин ортосунда чыр чыккан. Валска жаңы өкмөт түзүү тапшырмасы берилген болчу. Багдад жана анын түштүк тарабындагы шаарларда бир катар жардыруу жүргүзүлдү. Эң ири чабуул жаңы Багдад аймагындагы Шия мечитине жасалды. Жангечти элдин арасына кирип барып өзүн жардырып жиберген. Кеминде 15 киши мерт болду. Бир нече күн мурун жоочулар Багдадтын түндүк чыгышындагы шаарда Сунни мечитине кол салып 70 киши өлгөн.
Япония Батыш Африкада эбаланын жайылышын токтоттууга эксперименталдык дары камсыздап берүүгө даяр экенин билдирди. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму расмий түрдө макулдугун бере элек. Буга чейин айрым бетаптарга Тояма химиялык компаниясы грипптин жаңы түрүнө каршы иштеп чыккан Змап деген дары берилген. Анын эбалага каршы жигердүүлүгү далилдене элек. Гибралтардын атактуу тургундары кубаланып чыкмай болду. Жергиликтүү калкты жана туристтерден убайга салган барбари макакалары барган сайын шаарды каптап кирип келип, айрым учурда тартипсиздигин көрсөткөн. Шаар бийликтери жана айбанаттарды коргоочулар көзүндө маймылдардын бир бөлүгүн көчүрмөй болду. Кабарчыбыз Том Бөрүч алар менен коштошуп келди. Алар тоодо жашайт. Туристтердин бүйүрүн кызытып, шаарга каптап келишет. Гибралтардагы маймылдар тамак издеп шаарга түшө баштаган. Бул туристтерге кызык болгону менен, шаардашкан маймылдар жергиликтүү калктын тынчын алат. Бийликтер аларды шаарга жолотпонун амалын издеп келет. Макакалар абдан акылдуу. Банан менен шоколад берсе, алар шоколадты тандайт. Маймылдар тамак ашын өздөрү таап жеш үчүн аларга тоодо кенен орун калтырып, шаарга келтирбеш үчүн көп каражат сарптап жатабыз. Маймылдардын саны көзөмөлдөнүп турат. Мурун макакаларды атып, санын азайтып турушчу. Эми алар башка жерге которулат. Бул аймактан 30 маймыл Чөтөлкөдөгү сафари паркына жөнөтүлөт. Гибралтар макакасы бир нече кылым мурун кишилердин кемелери менен океандын аркы өйүзүндөгү Африка континентинен келген. Эми күзүндө алардын бир бөлүгү жаңы мекенине жөнөтүлөт. Ким билет, маймылдар тартиптүү болсалар эч ким кубаламак эмес. Эми спортко келдик. Премьер лигада Манчестер Сити бүгүн Ливерпуль менен беттешет. Ситинин чабуулчулары Эдин Джеко жана Стеван Йоветич оюнун уланчыдай. Ливерпуль тизесинин травмасы айыккан сербиялык жарым коргоочу Лазар Марковичти биринчи жолу оюнга чыгарышы ыктымал. Ситинин мурунку чабуулчусу Марио Балотелли Ливерпульга кошулду, бирок ал бүгүнкү оюнга катышууга үлгүрбөйт. Премьер лиганын жекшембидеги жыйынтыктарына көз чаптыра кетели. Манчестер Юнайтедтин менеджери Луи Ван Гал эки ачылыш оюндан бир гана упай алганына нааразы болду. Анын командасы ачылыш күнү Суонсиге жеңилгени аз келгенсип, Сандерленд менен тең чыкты. Тоттенхам болсо Квинс Парк Рейнджерсти оңой утуп алды. Халл Стоукту жеңди. Хьюз Хамильтон Мерседестеги командалашы жекшембидеги Бельгиянын Гран-при жарышына аны атайын сүзүп кеткенин мойнуна алганын айтып берди. Эми Формула 1дин чоңдору Нико Розбергди жазага тартышы ыктымал. Дүйнөлүк титул үчүн жарышта германиялык айдоочу Хамильтондон 29 упай алды да. Red Bull тобунун айдоочусу Даниэл Рикардо Бельгиядагы жарышта күтүүсүз жеңишке жетти. Жаңылыктардын соңунда Европанын эң ири көчө фестивалы Notting Hill карнавалына барабыз. Бүгүн Лондондун борбор көчөлөрүндө 60 топ өз өнөрүн көрсөтүүдө. Кечээ болсо карнавалдын башкы каармандары балдар болду. Алар укмуш түстөгү костюмдарын кийип, күн тийип турган чакта көчөлөрдү ого-беттер шаңга бөлөштү. Жаан төккөнүнө карабастан карнавалга 1 миллион киши катышканы болжонууда. Карнавал сүрөттөрүн сайтыбыздан көрүңүз. Дарегибиз bbc-kyrgyz-chekit.com. Сайтыбыздан жаңылыктарды окуп, сүрөт видеону көрүп, радиобузду да угаласыз. BBC жаңылыктарын Facebook, Twitter жана YouTube'дан да табасыз. Ал үчүн бизди bbc-kyrgyz деп издеңиз. Биздин бул даректерибизге блог, макала жазып, сүрөт тасма тартып жиберсеңиз болот. Саламатта калыңыздар. Берин Алпарган, Гүлнара Касманбетова.